Бүгүн курултай эмнегедир башкача өтүп атат. Бардыгыңар сезип атсаңар керек. Мурда курултай өткөргөндө коркуп эмне болот болду экен, кандай провокация болот болду экен деп өткөрөр элек. Экинчиси курултай өткөргөндө адам чакырыш бизге аябагандай кыйын болор эле. Өткөн жылы мынакей ушул жерде курултай өткөргөнбүз 2017 жылы. Коркуп кандай өтөт деп провокация болуп барабыз да мынакей билгендер башыңарды ийкеп мени менен макул болуп атасыңар. Араң өткөргөнбүз. Бүгүн курултай башкача болуп атат. Бирок башкача болгонун себеби бар. Бул курултайды өткөргөндө ушул демиргечилердин бири катарында биз алдын ала биринчи аксакалдар менен кеңешкенбиз. Медеткан Шеримкулович, Абдыган Эркебаевич, Феликс Шаршыбаевич бүгүн келбей калды, бардыгы менен кеңешип ушул курултайды өткөрөлү деп алдын ала кеңештик эле. Андан башка курултайды өткөрөрдө биз сөзсүз түрдө бийлик менен дагы диалогко бардык, биз жашырбастан айтабыз. Себеби бул курултай чынында эле башкача болобу деген ойдо ушундай нерселерди жасаганга туура келди. Себеби мындай курултай бизге 90-жылдардын башында гана бир жолу өткөн экен. Бийлик, оппозиция, нейтралдуу адамдар бардыгы биригип колунан келишинче өлкөдөгү маанилүү социалдык экономикалык маселелерди талкуулаганга аракет кылыптыр. Биз ушул курултайды колубуздан келишинче экиге бөлүнбөстөн, мурдагыдай оппозиция гана өзүнчө эмес, бийлик каршы туруп өткөрбөстөн азыр чогуу ынтымактуу, бирок бири бирибизге ачуу сын айткан адилеттүү курултай болсун деген ойдо ушул курултайды өткөргөнгө аракет кылдык. Ошон үчүн силер таң калбагыла, урматтуу курултайдын катышуучулары, президенттин өкүлү келип бизге курултайды колдоп сунуш берип атса, куттуктоо айтып атса, силер таң калбагыла, биз эмне болуп атабыз деп. Чын эле бул башкача курултай болуп атат. Экинчи, дүйнө өзгөрдү. Мурда курултайларды өткөргөндө биз массалык маалымат каражаттарын кантип чакырабыз деп кыйналар элек. Кайсы гезит менен, кайсы телевидение менен кызматташсак, ким келип биздин ушул курултайыбызды чагылдырып койсо деп кыйналар элек. Азыр мынакей карап көрүңөрчү. Канчалаган телекомпаниялар, канчалаган журналисттер арабызда отуруп бардыгы чагылдырып атат. Бул биздин коом, дүйнө, глобализация биздин мамлекетибизге келип, социалдык түйүндөр, цифралык телекомпаниялар массалык маалымат каражаттарды өзгөрдү. Ошону менен бизге биздин кыргыз коомчулугу дагы, кыргыз мамлекети дагы болуп көрбөгөндөй өзгөрүүлөргө баратканын далили болуп эсептелет. Үчүнчү, бир жылдан бери биз эркин мамлекетте жашап атабыз. Эгерде мурдагы эле жылы мен жана айтып кеттим, коркуп кандай өткөрөбүз деп корккон болсок, азыр мынакей бир жылдан бери президентти сындаганга, өкмөттү сындаганга, каалаган саясатчыны сындаганга кыргыз коомчулугунда, кыргыз саясий талаасында болуп көрбөгөндөй мүмкүнчүлүктөр пайда болду. Сөз эркиндиги пайда болду Кыргызстанда. Кыргызстанда чогулуш эркиндиги пайда болду. Кыргызстанда массалык маалымат каражаттары, саясатчылар мурдагыдай коркпостон азыр эркин боло баштады. Бул биздин өлкөнүн келечеги, биздин саясатчылардын, биздин массалык маалымат каражаттарынын эркиндикти аябагандай туу тутуларын биз Кыргызстанда эркин мамлекет курушубуз керек дегендин далили болуп эсептелет. Ушул жерден силердин бардыгыңарга кайрылып кетким келет. Урматтуу курултайдын катышуучулары, урматтуу саясатчылар, урматтуу алдыда отурган аксакалдар, өзгөчө массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү, бул келген эркиндикти биз эч кимге бербешибиз керек. Биз эркин мамлекет курушубуз керек. Бир дагы президент, бир дагы саясий топ, бир дагы партия Кыргызстанда бийликти монополизациялоого, бийликти бир колго топтоого биз эч убакта жол бербешибиз керек. Бул биз үчүн аябагандай маанилүү. Мен эми докладымдын негизги бөлүгү бийлик бутактарынын тең салмактуулугу жөнүндө. Өткөн жылы Кореянын президентине парламент импичмент жарыялады. Корея президенттик мамлекет болуп эсептелет. Корея парламенттик мамлекет эмес. Бирок элестете аласыңарбы? Күчтүү президенттик болгон мамлекетте парламент президентке импичмент жарыялап атат.
бізде ошондой парламент бар бі Кыргызстанда? Дегенде барыңызда жоқ болып жоқ. Тилекке қаршы. Бізде президентке импичмент жариялай тұрған болсо, ошону колдой тұрған өкмөт, укук коргоо органдары бар бі? Бардыгыбызды айланып келип жоқ болуп калат. Андай болгондон кийин биз бардыгыбыз бир ой менен макул болушка туура келет. Кыргызстанда бийлик бутактарынын тең салмактуулугу сакталган эмес. 27 жыл бою сакталбай келе жатат. Тилекке каршы биз бүгүн ачуу болсо да айтып коюшубуз керек. Азыркы президенттин убагында дагы сакталган жок бул. Бул адилеттүү сөздү айтышыбыз керек. Президенттин өкүлдөрүнө, президентке эгерде силер бийлик бутактарынын тең салмактуулугун сактаганга шарт түзбөй турган болсоңор, өзүңөр ошону сактаганга аракет кылбай турган болсоңор, Атамбаевдин тагдыры, Бакиевдин тагдыры азыркы президентти да күтүп турат. Бул жакынкы жылдар деле келип калат. Өткөн президент менен күрөшкөн жеңил, өткөн президентти жамандаган жеңил. Азыркы президентке адилеттүү сын айтуу оорураак болуп эсептелет. Биз муну дагы айтышыбыз керек, урматтуу курултайдан катышуучулары. Урматтуу президент мырза, бийлик бутактарынын тең салмактуулугу ар бир мамлекет үчүн, ар бир улут үчүн маанилүү болуп эсептелет. Эгерде биз күчтүү парламент түзө албасак, эгерде биз күчтүү жогорку кеңеш, күчтүү өкмөт түзө албасак, анда биздин мамлекеттин келечеги болбойт. Андан башка жол жок дүйнөдө. Президентке каршы тура турган парламент гана бар. Андан башка эч нерсе жок. Биздин тарыхыбызда жаңылбасам 2-3 гана жолу күчтүү парламент болгон. Ошолордун төрагалары ушул жерде отурат биздин бактыбызга. Жаманбы, жакшыбы, каалайбызбы, каалабайбызбы, жаман көрөбүзбү, жакшы көрөбүзбү? Медеткан Шерифкулунун убагында күчтүү парламент болгон. Акмат Келдибеков бирөөгө жагабы, жакпайбы? Ата Журт партиясы парламентте оппозиция болуп турганда күчтүү парламент болгон. Ата Журт партиясы бирөөгө жакпашы мүмкүн, бирок Ата Журт партиясы дагы кааласа дагы, каалабаса дагы Атамбаевка бийликке каршы күч катарында парламентте бир күч жаратылган. Биз ушундай парламент жаратышыбыз керек. Эми эмне үчүн күчтүү парламент жаралбай атат бизде? Убактыбыз 3 мүнөт калганда айтып коелу. Эмне үчүн күчтүү парламент жаралбай атат? Мунун бир гана себеби бар. Парламенттин үстүндө, өкмөттүн үстүндө президент деген күчтүү институт отурат. Күчтүү институт парламенттин иштешине, өкмөттүн иштешине жол бербейт. Эгерде президенттин администрациясынын жетекчиси, ар бир келген президенттин администрациясынын жетекчиси премьер министр болуп атса, андай мамлекет өкмөт болбойт. Атамбаевдин администрациясынын жетекчилеринин бардыгы премьер министр болду. Азыркы президенттин администрациясынын жетекчиси өкмөт башчы болуп отурат. Мындай жерде өкмөт болбойт андай. Мындай жерде парламент болбойт. Биз муну ачыгын айтышыбыз керек. Президенттин колунда КГБ боло турган болсо, президенттин колунда прокуратура боло турган болсо, андай жерде күчтүү парламент болбойт. Андай жерде күчтүү өкмөт болбойт эч убакта. Менин колумда пистолет турса, силердин колуңарда китеп турса, силер кимге баш ийесиңер? Конечно, мага баш ийесиңер. Анткени пистолет менин колумда турбайбы? Китебиңердин кимге кереги бар? Сөзүмдүн аягында бул бийлик бутактары боюнча, экономика боюнча кыскача айтып берем азыр. Президент өкмөттүн жогорку кеңештин ишине кийлигишкенин токтотушу керек. Мурдагы президент аябагандай ката кетирди. Мурдагы президенттер аябагандай көп каталарды кетирди. Азыркы президент андайга жол бербесин. Азыр дагы ошол жол башталып атат бизде. 2020 жылы урматтуу саясатчылар, урматтуу коомдук саясий күчтөрдүн өкүлдөрү, макул болсоңор, өлкөнү президент башкарган эмес, премьер министр башкарган өлкө көтөрдү. Президент башкарган мамлекетти 27 жылдан бери көрдүк бардыгыбыз.
Кай қалып келгенін барлық өзгеріп атамыз. Шайлау кодексін, ақшаның ордын кетірмейінше, тізменін аукционын тоқтатмайынша, доғыз сату алуыны тоқтатмайынша, административтік ресурсты тоқтатмайынша, біз күшті өкіметті күшті парламент алып келе алмаймыз. Шайлау кодексіне, шайлауға шейін өзгерту кіргізуіміз керек. Бейлік бұтақтарының тең салмақтылығын қамсыз қылуы бойынша ұшындай сұныштарды мен резолюцияның бөлігіне сұныш бердім. Енді экономика бойынша қысқаша. Қысқа айтам. Ішкі өнім продукциясы ақырғы 27 жылдың ішінде 600 доллардан 1200 ғана доллардың төңірегінде өзгерген емес. Біз мен саясаттар союзынан шығып кеткен талқыланған мемлекеттердің барлығының негізінен Тәжікстанды қосып алғанда ішкі өнім продукциясының өсуі кривой деп қойды. Мындайдан кетіп отыр. А біздікі, мынакі, бұл не деген сөз? Біздің экономикамызда ешқандай өзгеру болған жоқ дегенді дәлелдейді. Минималдық айлық ақы Қырғызстанда 11 доллар, орта айлық ақы 10 мың сомның төңірегінде. Коррупция ақырғы 20 жылдың ішінде 135-ші орынды елесек, бүгінгі күнде жалпысынан ең жақын 30 мемлекеттің ішіне кіреміз. Экономикалық өсуіміз жылына 2-3 ғана проценттің негізінде. Бұл реформаның негізінде емес, әрекеттің негізінде емес, инерциялық өсу. Кішінекей бала чоң өтті ғой, ошондой менен ғана келе жатамыз. 50 миллиард сом доллар 27 жылдың ішінде Қытай менен Қырғызстанның байысының ғана ортосынан айырма болды деп кеше күні Россияның эксперттері айтты. 20% еліміз жақын жашайды. Қамтып экономикалық өсу жасайбыз. Бізде көпчілік өзі айтамыз. Біз экономиканы өнүктүрүшүбүз керек, экономикалық өнүгү жасашыбыз керек деп. Анан айтсалар айтабыз, өнөр жай өнүктүрөлү, завод куралы. Бул туура эмес көз караш. Эгерде мамлекетте биз саясий реформаларды жасабай турган болсок, экономика чоң өсүпөйт. Экономиканын негизи көп мамлекет ойлошот экономикада. Экономиканын негизи экономика эмес. Экономиканын негизи саясат болуп эсептелет. Мамлекетте биз маанилүү саясий реформаларды жасабай турган болсок, биз эч убакта экономикалык өнүгү жасай албайбыз. Екі ғана қадам керек бізге экономиканы өліктіру үшін. Бізде экономиканы өліктіруге мультипликативті эффект бере тұрған маңызды мемлекетте фундаменталды екі реформа бар. Біз ошол екі реформаны ғана жасай тұрған болсақ, жоқ дегенде біраз болса да қалдыға жылауыз. Біріншісі, сот реформасы. Егер де біз мемлекетте сот реформасын жасай тұрған болсақ, экономика дөнігі болмайды. Себеби экономикадагы негизги өнүгүү жасай турган бул сот реформасы. Эгерде мен ишкер болсом, чет элден келген инвестор болсом, менин жеке менчигим сакталат деп гарантия болбосо, эгерде мен келишим укугумду өкмөт сот аркылуу сактабайт дей турган болсом, анда мен Кыргызстанга келип ишкерлик ачпайм, Кыргызстанга инвестиция жасабайм. Эгерде ишкерлик болбосо, инвестиция болбосо, анда Кыргызстанда жумуш орду түзүлбөйт. Ошондуктан биринчи маанилүү сот реформасы президент бийлик жакын арада бүтүрүшү керек. Сот ачык, атаандаштуу, көзөмөлдүү, жоопкерчиликтүү жана адилеттүү болушу керек. Реформанын негизги багыты мына ушул жака кетиши керек. Президент өзү айтышы керек, соттордун бардыгы ачык болот. Соттордун бардыгы атаандаштуу болот, адвокат менен прокурордун атаандашы менен. Сот коомдун көзөмөлү менен өтөт да. Экинчиси, биз каалайбызбы, каалабайбызбы реформа катарында шаардын мэрлери бүттүм. Айыл өкмөт башчыларын, губернаторлорду эл шайлай турган кылышыбыз керек. Бул аябай кандай маанилүү. Рахмат сиздерге.